Пайгамбар хадисинде келет экен: "Ман касура кизбуху захаба бахауху". Кимдин жалганы көбөйсө, анын айбаты кетет дейт. Демек, сүрү кетет дейт. Жалган сүйлөй берсең, сени ким барктайт эле? А? Баркың кетет. Баягы аферист деп коет да баягы жерде. Бул адам дагы бир нерсени баштайт бул дейт баягы жерде. Бул адам дагы бир нерсени алдайт. Ишенбе буга деп туруп эмне? Сенин ошол эмне? Баркың кетет экен, анан сенин эмне? Ошол айбатың кетет. Айбат деген бул сүр, сүрүң кетет экен да баягы жерде. Жалган сүйлөй берсең, эми сени ким сыйламак эле? Андан кийинки дагы бир хадисте келет. "Ал кизбу бабун мин абвабун нифак" дейт. А? Жалганчылык бул эки жүздүүлүктүн эшиги дейт. Себеби бирөөгө жалган сүйлөдүкпү? Ал ошол кандай болот десе, сен дагы бир жалган сүйлөйсүң. Кыскасы, бул жалганчылык буга бир сөздү, тигиге башка сөздү, бул эмне? Эки жүздүүлүктүн бир эшиги экен да жалганчылык. А эки жүздүүлүк боюнча, мунафыктар боюнча, Кудай Таалам өз сактасын, эмне, шариятыбызда айтылат: "Фи даркил асфали минан нар". Мисалы, капырлар тозокко түшөт дейт, а бирок эки жүздүүлөр тозоктун эң түпкүрүнө түшөт дейт да, Кудай сактасын. Бул эмне, капырлардан дагы жаман сыпат да бул мунафыктык, эки жүздүүлүк. Анткени бизде шариятыбызда айтылат: бейиш даражат болуп өйдө карай кетет, тозок ылдыйга карап кетет, даракат деп ылдыйга кетет да. Эң түпкүрүндө болот дейт эки жүздүүлөр, мунафыктар, Кудай сактасын. Эми ал мисалы капырлар болсо, ачык эле айтат экен да: "Мен сенин диниңе ишенбейм, мен такыр ишенбейм", ачык эле айтат экен да. "Сен өзүңдүн диниңде жүрө бер, мени даават да кылбай эле кой" деп. А мунафыктар биздин арабызда жүрө берет экен да. Эми Кудайга шүгүр, альхамдулиллах, Кудай деп жүрөбүз, акыреттен үмүтүбүз бар, орозону кармап турабыз, буюрса тахажжуд окуп турам деп, о такыба болуп көрүнө берет экен да баягы жердечи. Капырлардын жанына барганда мусулмандар адам эмес дейт экен. Кыскасы, эмне, ал өтө зыян. Эмне себептен? Себеби ал биздин арабызда жүрүп душмандык кылат экен эки жүздүүлөр да. Себеби анын ким экендигин билбейт экенсиң да, мусулмандай көрүнө берет экен да. Кыскасы, бул жагына карасаң бет, бул жагында капталына өтсөң, ал жагы дагы бет, артына өтсөң, ал жагы дагы бет, биягына өтсөң, бул жагы дагы бет. Кыскасы, эмне, кругом бет да. Алардыкычы ажырата албайсың да анын ким экендигин. Ошол себептен Куранда эмне дейт? "Фи даркил асфали минан нар", тозоктун эң түпкүрүндө болот дейт, Кудай сактасын. А жалганчылык ошол эмне, эки жүздүүлүккө алып барат экен да. Жалганчылык эки жүздүүлүккө алып барат экен, Кудай Таалам өзү сактасын.